Салам достор, Кыргыз даамдары каналына кош келипсиздер. Достор, мен сиздерге бүгүн ушундай болгон сүмөлөктүн рецебин башынан аягына чейин көрсөтүп берем. Анда эмесе мени менен чогуу болуңуздар. Бул сүмөлөктү ата бабаларыбыз жаз келиши менен кайнатып башташкан. Мага да аябай сүмөлөк жагат. Ошон үчүн өзүм үй шартында жасап көрүүнү чечтим. Биз биринчи будайды жакшылап тазалап алышыбыз керек. Бул жерде будайдын жартылай будайлар да жарабайт. Бул жерде бүтүн терилген будай болуш керек. Менде 300 грамм будай алдым. Анан тазалап жууп алабыз. Мынакей ушинтип 3-4 жолу будайды тазалап жууп алышыбыз керек. Будайды жууп, ага жылуу суу куюп, аны бир күнгө калтырып коебуз. Мынакей бир күн өттү, 24 саат өттү. Эми будайды биз ситага куюп, суусун сыркытып алышыбыз керек. Будайлар көрдүңүздөр өзүңүздөр, шишип калышыптыр. Эми хыбы материал алып, будайларды салып, үстүн жаап, дагы бир күнгө коюп коебуз. Мынакей достор, бир күн же болбосо 24 саат өттү. Будайларыбыз ушинтип өнүп баштады. Андан кийин мен поднос алып, подностун үстүнө чачыкты жайып, чачыктын үстүнө будайды ушундай кылып жайып чыктым, жука кылып. Жана күндө 3 жолу жылуу суу менен суу чачып турабыз. Жана үстүн жаап коюшубуз керек. Күн көрбөш керек. Эгерде күн көрсө, анда алар бат эле үстү өнүп кетиши мүмкүн. Мынакей бул экинчи күнү дагы ушундай өнүп башташты. А бул болсо үчүнчү күнү мынакей кичине мына тамырларын көрүңүздөр. Тамырлары агарып баштады. Бизге ушу тамырлары керек болот. Мынакей достор, бул бизде 4-күнү мынакей көрдүңүздөр өзүңүздөр, аябай тамыры агарып, көп тамырлаган. А бизге үстү аябай жашыл болуп кетпеш керек. Эми бул даяр. Менде 4 күндө ушинтип будайым өндү. Эми өнүп чыккан будайды 4-күнү ушинтип 4 бурчтук кылып кесип алабыз. Мясорубкадан чыгарганга удобный болуш үчүн. Эми кесип алган будайларыбызды ушинтип мясорубкадан чыгарып баштайбыз. Эгерде сиздерде электрический мясорубка болсо, андан да сонун чыгат. Мынакей ушундай кылып мясорубкадан чыгарып баштадык. Эми чыккан будайды чоңураак идишке салып, мен бул жерде 4 литр муздак суу куйдум. Аны куюп, кол менен жакшылап эскилеп чыгабыз. Жакшылап эзип алгандан кийин бизге мындай хыбы таза материал керек болот. Биз ага будай эзилген сууну куюп сүзүп алышыбыз керек. Мен азыр будай эзилген суунун жарымын куйдум. Аны сүзүп,
өзүңүздөр көрүп тургандай кылып суусун сыркытып сүзүп жакшылап сыгып суусун алып алабыз. Андан калган буудайды ыргытпайбыз. Аны дагы идишке салып, аны дагы экинчи жолу мясорубкадан чыгарып, аны дагы жуушубуз керек. Мынакей достор, бул жарым суусу. Аны дагы ушундай кылып суусун сүзүп алышыбыз керек. Мына ушинтип бул биринчи чыгарылган буудайдын суусу аппак болот. Бул жерде буудайдын сүтү деп аталат. Ал эми кийинки буудайды дагы биз ушундай кылып мясорубкадан чыгарып, ал жерге мен 3 литр сууга буудайды жуудум. Анын да суун ушундай кылып чыгарып алдым. Мынакей биринчи чыгарылган сууну экиге бөлүп алдым. Жана жарымына азыр 1 килограмм 300 грамм ун кошуп, аны жакшылап комочкасы жок кылып аралаштырышыбыз керек. Эгерде блендер же ушундай аралаштыргычыңыздар жок болсо, анда колуңуздар менен эзип чыксаңыздар да болот. Жарым литр майды казанга коюп, алдынан ушинтип оймо салып алабыз. Оймону салып алгандан кийин биз ысык майга ун аралаштырылган сууну куюп, жана биринчи суудан дагы казанды чайкап, аны дагы жарымын куюп алабыз. Достор, дагы бир нерсени айтып коюшум керек мен сиздерге. Мен ушундай жыгач кепкир менен аралаштырып баштадым бул жерде. Бизге мындай жыгач кепкир анан азыркы казандар туура келбейт экен. Жыгач кепкир менен түбүнө тартып кетиши мүмкүн. Ошон үчүн мен казанды алмаштырдым. Мага обычный эле алюминиевый казан керек болду. Жана өзүбүздүн эле эски темир кепкирлер менен аралаштырышыбыз керек экен. Мынакей эми кайнап чыкты. Биз кайнаганга чейин бат-баттан аралаштырып турушубуз керек, түбүнө тартып кетпеш үчүн. Жана бат отто ушундай кылып кайната беребиз. Мынакей достор, бизде ушундай болуп аябай коюланып калды. Эми биз дагы экинчи жолу чыгарылып буудайды чыгарган жана аны жууган сууну куябыз. Бул жерде менде 3 литр сууга жууган болчумун. Ошол сууну куйдум. Жана биринчи суудан калган дагы кичине суу бар болчу. Ошолордун баарын куюп, дагы кайнатып баштадым. Биз кайнаганга чейин тынбай аралаштырып турушубуз керек. Жана кайнаганда дагы карап, түбүнө тартып кетпеш үчүн аралаштырып турабыз. Мынакей дагы суусу анча тартылды. Эми мына бул экинчи суу куйгандан кийинки сүмөлөгүбүз дагы тартылып, эми ага биз
таза суу куюп баштайбыз. Бул жерде мен дагы 4 литр суу куйдум. Сиздер 4 литр сууну кайнатып куйсаңыздар деле болот, жана муздак деле куйсаңыздар болот. Эми бул сууну да кайнатып баштадык. Мынакей бул да суусу тартылып баштады. Биз батутто кайнатабыз. Мынакей эми ушинтип коюланып чыккандан кийин кичине отун азайтып, биз үстүнө өзүңүздөр көрүп тургандай кылып кепкирлерди коюп, үстүнө чачык жана дасторкон, анан кийин кичине плед таштап үстүн гана оройбуз. Ушинтип ороп койдум. 5 саатка дымдап коюп коебуз. Мынакей достор, 5 саат өттү. Эми сиздер менен чогуу ачып көрөйлү. Мынакей ачып, азыр аралаштырып баштайбыз. Өзүңүздөр көрүп тургандай, өңү дагы, коюулугу дагы аябай сонун болуптур. Эми идиштерге салып, даамын татып көрөбүз. Достор, бул сүмөлөк 6 саатта даяр болду. Мен кечки саат 8-де кайнатып баштагам. Ар бир 2 саат сайын мен суу куюп турдум. Жана түнкү саат 2-де демдеп ороп жаткам. Эртең менен 7-де ачтым. Бул сүмөлөк аз өлчөмдүү болгонго бат даярдалды. Сиздер да даярдап көрүңүздөр. Бул жерде 300 грамм буудай, 1 килограмм 300 грамм ун жана жарым литр май. Менде 3 литрге жакын сүмөлөк болду. Мен биринчи жасап жатканга азыраак өлчөмдө буудайды алдым жана казаным дагы ошого жараша кичинекей болчу. Эмкиде мен бардык өлчөмдөрдү 2-ге көбөйтүп, көбүрөөк сүмөлөк жасайм. Достор, көңүл буруп аягына чейин видеону көргөнүңүздөр үчүн чоң рахмат. Сиздер да жасап көрсөңүздөр болот. Бардыгыбыз тынч аман, эч кимибиз оорубайлы. Каналыма жазылганды унутпаңыздар. Эгерде суроолоруңуздар болсо, комментарий жазып калтырыңыздар. Тынч болуңуздар, жакшы калыңыздар.